Ассалам алейкум, Кыргыз Жарнама Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн кезектеги бизде сатыктагы там, Огонбаева 285 дарегиндеги там сатылууда. Тамдын размери 12ге 10, участок 6 сотик. Жайгашкан жери болсо ушундай жакшы жерде. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта азыркы мамлекет салып аткан ипотечный домдор ушунун эле жанында болуп калат. Анда эмесе, азыр сиздерге үйдүн ичин тышын жакыныраак тартып көрсөтөбүз. Видеого лайк басып, комментарий жазып, оюңуздарды калтырып туруңуздар. Анда эмесе, мынакей, үйдүн ичине кирип алдык. Мынакей, үйдүн сырты ушундай жакшы акыбалда жайгашкан. Бул жагынын баары ушундай, мынакей, ушундай эмелер тигилип, бул жагында газондор бар экен. Нары жагы болсо, туугандар, нары жагы болсо цех болуп кетет экен. Ээси болсо цехти көчүрүп кетебиз дейт. Цехтин ордуна өзүңүздөр очоккана жана ошондой эле башка керектүү нерселерди салып алсаңыздар болот. Азыр үйдүн арт жагын сиздерге тартып көрсөтөбүз. Бул жагы болсо үйдүн каптал тарабы, туугандар. Мынакей, ушундай бул жагында очоккана жана ушундай керектүү нерселерди салып аткан. Азыр сиздерге болсо үйдүн ички акыбалын тартып көрсөтөбүз. Видеого лайк басып туруңуздар, туугандар. Бул жагын жакыныраак кылып, мынакей, тартып берели. Ушундай жакшы бир нерселерди салып аткан экен, очоккана жана ушундай короо сарайбы. Бул жагында ушундай тоокана. Үйдүн бул жак бетинен сиздерге көрсөтүп беребиз. Мынакей, анда эмесе, мынакей, үйдүн эшиги ушул жерде. Бул жерде болсо, туугандар, мынакей, ушул жерде очоккана, топкасы ушул жакта. Ошол жактан от жагып, отопленияга ошол жактан жылытасыздар. Мынакей, анда эмесе, тепкич менен өйдө көтөрүлөбүз. Мына, бисмилля деп үйгө кирип алдык. Үйгө киргенде, мынакей, ушундай чакан коридор. Бул жагына, сол жагына киргенде, бул жагы санузел, душевой жана ошондой эле. Мынакей, ушул сиздер көрүп аткан автомат машина алып кетет экен, калгандын баардыгы калат экен. Кийинки бөлмөгө киребиз, буюрса. Мынакей, киргенде эле бул жер холл, ушундай ТВ зона менен, бул жерде телевизор. Жакшы люстралар, натяжной потолок болгон, жасалгаланган ушундай болуп. Кийинки комната бизде, мынакей, киргенде эле кухня. Сиздерге кенен кылып, мына, кухнянын кенендиги. Үйдө отопление, баардык нерсе бар, баардык керектүү нерселердин баардыгы бар. Кийинки эле комната, киргенде эле спальня. Сиздер көрүп аткан баардык эмеректердин баардыгы калат. Үйдө отопление бар, үй жылуу. Ар кандай варианттарды айтып бересиздер, туугандар. Машина болобу, участок болобу, кандай варианттар болсо, өзүңүздөр айтып, сүйлөшүп көрөсүздөр. Биздеги, мынакей, кийинки комната бизде зал. Зал ушундай натяжной болуп жасалган. Үй жылуу, аябай жакшы жерде, баардык шарттары менен. Залдын мына бул жак бетинен да алып көрсөтөлү, үйдүн кенендиги. Ар кандай варианттарды айтып көрөсүздөр, туугандар. Вариантыңыздар өзүңүздөр, кимде кандай участок болобу, там болобу, варианттарды айтып көрөсүздөр. Варианттар каралат. Биздеги кийинки комната бизде детский. Ушундай двухъярусный детский кровать. Жана ушундай эле бул жагында кийим койгуч шкафтары менен. Сиздер көрүп аткан баардык эмеректердин баардыгы калат. Баарынан соңунда, туугандар, баасы 75 000 АКШ доллар сурап атат. Кимде кандай варианттар болсо, айтып көрөсүздөр, ылайыкташтырып, вариантыңыздар менен келип соодалашсаңыздар болот. Сиздер менен Кыргыз Жарнама YouTube каналы болду. Видеого лайк басып, комментарий жазып, оюңуздарды билдирип туруңуздар.